адамдагы кичине жугунду болуш керек да, жугунду. Бирок өзүнүн тажрыйбасына, өзү мына 47ге чыкканча канча деген ийгиликтерге жетишти. Өзүңүздөр кече көрдүңүздөрбү? Казакстандын президенти президент боло электе Бабановду чакырып, урматсыз кылып, келечекте сен эгерде кыргыздын башына келип кала турган болсоң, кандай жакшы иштериңизди кылабыз, калгандары ирээнжибесин деди калган кандидаттар. Эгер сен болуп калсаң жакшы болот эле деген эми тилегин айтып атат. Ал дагы бир тууган адашып кетпесин деген тилек ниетме бизди. Эми алардын президенти мактагандан эмес, мына өзүбүздүн колдо бар алтындын баркы жок. Өзүбүздө ошондой жигит болгон үчүн, ошон үчүн чакырып урматтап сыйлап атат бир туугандар. Өзбекстандын президенти келгенде көрдүңөрбү? Өзбекстандын президенти келгенде биздин чиновниктерди тизип алып, партиянын башчыларын тизип алып, жанынан тааныштырып өтүп келатса жөн эле учурашып келип туруп, Бабановго келгенде токтоп колунан кармап, аябай кубанычтамын, сизди мен билемин деп Өзбекстандын президенти дагы көпкө чейин учурашты эле, наркы жанында тургандар өзүн жоготуп койду. Настроение түшүп калды уже. Кимге каяка ким кол бере турганын, ким кимди сыйлай турганын. Демек ошого татыктуу, ошол тегеректе кошуналарга татыктуу боло турган президент Бабанов деген жигит болуп атат. Бир кол чаап коесуздар гана. Рахмат. Же карындашым Назира, сөз узатайлы. Кимге бересиз? Эмесе ардактуу кызыл суулуктар, Бобровканын тургундары, Жети Өгүздүн тургундары, биз жалгыз эмеспиз, бизди коштогондор абдан көп. Кандай гана жалган маалыматтар болбосун, дал ошол маалыматтарга мынакей эч нерсеге карабастан элибиз колдоп келип атса, кол чаап турса, добушун арнап атса, добушун берип атса, биз татыктуу президентти тандап алабыз деген ойдо турабыз. Жогоруда айткандай, бул жакта бизди коштогон инсандар дагы бар. Эмесе аларга сөз кезегин узатып коелу. Узакбаев Талант Макишевич мырзага сөз кезегин берсек. Рахмат. Ассалому алейкум, ардактуу агайын туугандар. Мына бүгүн жер соорусу жетебиз жергесине өзүнүн программасы менен тааныштырып кетейин деп үгүт алдындагы сөздөрдү айтуу үчүн жана биздин ушу жетебиздик эл журтубуз менен жолугуп бетме бет жолугушуп кетейин деп Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер Өмүрбек Токтогулов Бабанов келип отурат. Урматтуу жолдоштор, мына бүгүн өзүңүздөр көрүп атасыздар, шайлоонун боло турганына ар жагы бир эки жуманын тегерегинде күндөр калды. Биз баарыбыз бир болуп отурабыз, бүгүн программаларды алып чыгабыз деп башка кандидаттар дагы жүрүп атат. Кээбир кандидаттар ушу биз менен атаандашып бараткан алдыда бараткан кандидаттардын бири айтып атат: урматтуу туугандар, менин программам менин башым менен жүрөгүмдө, деп атат. Биз алардын программасын дагы кайсы жерине катып алганын качан таап 6 жыл дагы күтүшүбүз керек экен. Бул кагазга жазылган программалары жок экен алардын. Биздин Өмүрбек Токтогуловдун программасы болсо акка кара менен жазылып, мына ар бирибиз үй бүлөбүздөн ар бирибиздин колубузда турат. Бул келечектин программасы болуп турат. Бул Кыргызстандын өнүгүшүнүн алдыга жол деген программа болуп турат. Урматтуу туугандар, ал эми оппоненттерди өзүңүздөр көрүп турасыздар, буларда бир эле программа бар экен. Бул Өмүрбек Токтогулович Бабановду каралоо деген программа экен. Анткени өзүңүздөр көрүп турасыздар ошону. Ушунчалык уяты жок каралаган мурунку замандарда да мындай болгон эмес. Ошондуктан урматтуу туугандар, эл ошолор ойлоп атат, ушул жерде турган элдер эч нерсени түшүнбөйт, биз ватсаптар менен жибере берсек баардыгына ишенет деп. Биз эч нерсеге ишенген жерибиз жок. Биз Өмүрбек Токтогуловичтин алдыга жол программасын жана Кыргызстанда келечекте боло турган иш чараларын көрүп отурабыз. Программада бүт баардык тармак жалпысынан алынып турат. Урматтуу туугандар, мына алдыда бурдулуубуздан айтып кетпеди, мына Өмүрбек Токтогуловичтин программасында айрыкча тышкы саясат жөнүндө абдан жакшынакай айтылган. Мына коңшу мамлекеттин президентине жолугуп келсе жанагыдай да каралоо болуп атат. Ушул жерде мен бир нерсени Өмүрбек Токтогулович айтып кетким келет. Баягы 3-4 жыл мурун Кыргызстанда сүт чыгарбай Казакстан
жақтан грантсаны жауап қойған. Мына осы жерде барымыз сүйтсіп қошымша ақша тауып отырмыз. Мына әр бір осы жерде. Ошондо барды Кыргызстандыктар ыйлады беле. Ушул сүт чыкпай калды деп. Ошондо Өмүрбек Токтогонович, өзүңүз жалгыз барып, бир күндө чечип келип, мына бүгүнкү күндө ушу жете өздүктөр, ысып көлдүктөр, Кыргызстандыктар, Казакстан эмес, башка тармактарга да сүттөрүбүздү сатып атпайбызбы туугандар? Ошондой чоң сүт заводдордун бири мына бизде Акжалга деп ушул жерде турат. Биз көп нерсени айтсак болот эле, бирок Өмүрбек Токтогонович программасы менен өзү такмакай силер менен баарлашып тааныштырганы жакшы болот. Ошондуктан урматтуу жердештерим, урматтуу жете өздүктөр, 15-инде шайлоого келип, Өмүрбек Токтогоновичтин добушуңузду берип коелу. Макулсуңарбы? Рахмат. Чоң рахмат сизге. Назира карындашым, бир мүнөт. Жалпы Кыргызстанда өзүңүздөр жакшы элесиздер. Кайсы кандидат алдыга кетип атат деген сурамжылоо болот эмес, билесиздер да? Ошол кече бир 2-3 күнгө чейин Бабану 65% менен алдыга кетип атты эле. Тиги Баткен Исванадан келгенден бери 70% менен алдыда кетип атат айтып коеюн сиздерге. Андыктан Бабанов буюрса 15 октябрда президент болот дегендер кууна берсеңиздер болот дейли алдын ала. Ал эми ардактуу жети өгүздүн тургундары, сиздердин катарыңыздардан сөз алып сүйлөйм деген инсандар бар. Саякбаев Рустам мырзага сөз кезегин берип койсок. Саламатсызбы туугандар, жердештер? Туугандар, жердештер, мен бул үгүт шайлоого ичим атышкан үчүн келдим да, айылыма келсем суу жетпейт, свет жетпейт, китеп жетпейт, мектепке жеңилдетилген кредит жетпейт дейт. Анан келген сайын көйгөйлөр көбөйдү, колуман келген жардамды кылатын да. Андан кийин кайра көбөйүп атат сураныштар. Андан кийин ушундай чечтим да, бул мындай жашоо жакпайт мага, бул мындай жашоо болбойт. Силерге жагып атабы бул жашоо. Мындай жашоону токтотуш керек. Анан ушул Өмүрбек Токтогонович шайлоого барат дегенден кийин аябай сүйүнүп, мен өзүм ушундай колдойм деп ушинтип келдим да. Анткени Өмүрбек Токтогонович мына 10 жылдан бери тиешелүү ишканалар менен иштеп калып атам. Дайыма тажрыйбалуу, күчтүү менеджерлер иштейт. Ошонун натыйжасынан жакшы-жакшы пайда көрүшөт. Ошон үчүн мен Өмүрбек Токтогоновичке толук ишенем. Силер да ошо мен ишенгендей ишенип колдоп бергиле. Биздин жол алдыга жол, ал жол Өмүрбек Токтогонович Бабанов менен. Ай рахмат. Болчалар менен. Чоң рахматыбызды айталы. Мынакей мен дагы өзүм көлдүн кызы болом. Ошол себептен бул жерде байкелеримдин баары азыркы учурда кызмат абалында кызмат кылып жүргөн мамлекетке байкелерибиз бар экен, алардын баары ойлонуп аткан экен да. Административдик ресурсту пайдаланып, кызмат абалымды абалынан пайдаланып, кызматыма кол жууп калбасам экен деп аракет кылып жүргөн экен. Айткым келип атат ушул жерден байкелерибизге, бул эгерде алдыга жол программасын тандай турган болсо, бул инсан ушунчалык билими жогору, ар тараптуу билимдүү, дүйнөгө көз караш ушунчалык кенен, терең, ошол себептен чыныгы цивилизацияны, чыныгы өнүгүүнү, ойлонууну ушул кишиден үйрөнсөк болот. Кодулоо же болбосо баягы жумушума кол жууп калам деп эч чочулабаңыз. Эгерде сиздин билимиңиз төп келе турган болсо, алдыга жол программасында дагы мыкты кадрлар керек. Ошондуктан сиз дагы башкаларды үгүттөп жүрсөңүз, бияка сал, бияка сал деп анда ойлонуп көрбөйсүзбү? Ушул убакытка чейинки мезгилде мүмкүнчүлүктөр болду башка инсандардын Кыргызстаныбызды өнүктүрүүгө. Ал эми биз азыр болсо башка инсандарга мүмкүнчүлүк берели. Албетте эски жолду тандабай, кайсыл жолду тандайбыз кызыл суулуктар? Алдыга жолду тандайбыз. Азыр болсо сөз кезегин Иман Кожоева Эркингүл эжекебизге берип коюуга уруксат этиңиздер. Саламатсыздарбы урматтуу мекендештер, урматтуу жердештерим. Биз эртеңки күнү 15 октябрда биз кандайдыр бир лидерди же депутаттарды шайлаган жокпуз. Биз кыргыз элинин жүзүн, кыргыз элин алдыга алып кете турган, кыргыз элинин укугун коргой турган президентти шайлаган отурабыз. Урматтуу агайым туугандар, бул жөнөкөй шайлоо эмес, бул кыргыз элинин тагдырын чече турган шайлоо болот.
урматтуу бюджеттиктер, урматтуу мугалимдер, сиздер коркпоңуздар. Сиздер өзүңүздөрдүн тандооңуздарды жасаңыздар. Силер бийликтин алардын кулу эмессиңер. Силер өзүңөрдүн эмгегиңер менен акча таап атасыңар. Ал акча элибиздин, кыргыз элинин бюджетинен бөлүнүп аткан акча. Ал кандайдыр бир чиновниктер сиздерди бюджет акчаны менен камсыз кылган жок. Ошондуктан урматтуу агайын туугандар, сиздер коркпоңуздар. Бардык астыда биз азыр саясатчылар көп элдер Бабанов топтуу Өмүрбек Токтогуловичтин тегерегинде чогулуп атабыз. Анткени Өмүрбек мырзанын алдыга койгон максаттары чоң. Көл үчүн көп нерселерди жасады. Мисалы үчүн Кунтурдон 16 миң гектар жерди кайра кайрыды. Анткени мурунку бийлик 16 миң гектардын Сарыча Тирташ заповедигин болсо ошол Кунтурго берип салган болчу. Аны кайра кайтарган ошол Өмүрбек Токтогулович. Урматтуу агайым туугандар, кыргыз эли камчы менен бийлик камчыласа, камчыны алуу өзүнө тап бергенге даяр. Ошондуктан агайым туугандар, жердештерим, Өмүрбек Токтогуловичти 15 октябрда баарыбыз бирдикте колдоп коелу. Рахмат сизге. Айткан аскерсиз, рахмат сизге. Азыр болсо жаштардын атынан сөз алып аткан Аманатов Канат мырзага сөз кезегин берип коелу. Ассалому алейкум, урматтуу жердештерим, урматтуу замандаштар. Бүгүн биз өлкөбүздө эң чоң тарыхый окуянын алдында турабыз. Президентти шайлайбызды. Мына мындан 26 жыл мурда биз эгемендүүлүккө ээ болгонбуз. Ошондо ушул жерде отурган аваларыбыз көп нерсени күткөн. Биз эркин мамлекет болобуз, өз алдыбызча мамлекет болобуз деп. Мага чоң атам айтчу эле. Биздин союз учурунда кепилденген бала бакчабыз, мектебибиз, жогорку окуу жайыбыз бар эле деп. Жогорку окуу жайды бүткөндө ишибиз бар эле деп. Бүгүн мына сөз эркиндиги деп биздин болгон союздун учурунан келген мына демократиялык өлкөлүү болду. Мына биз азыр бала бакчага барайын десең акча беришиң керек. Окууга барсаң акча беришиң керек. Жогорку окуу жайга барсаң акча беришиң керек. Жумушка кирейин десең тааныш керек. Биз эмне ушуну күттүк беле? Мынакей бир топ замандаш жаштарыбыз 2-3 диплом алып алып Россияда иштеп жүрөт. Билимдүү жаштарыбыз ошолор ушул ата энебиздин жанында болсо болмок. Мынакей биз өзгөрүүгө убакыт келип жетти. Биз 91 жылы байким туура эмес жетекчини шайлап алганбыз. Байким 2005 жылы. Эгерде ушунда жаңылышсак билбейм анда кандай болот. Мен мына могул жерде отурган бөбөктөрүм, инилерим жаркыраган кийин келечек жашоодо жашаса деп ойлойм. Караңыздарчы, батыштын тажрыйбасын алып чоң өнүккөн Франция мамлекети 39 жаштагы Мануэль Макрон келди. Канадага Жастин Трудо келди. Бул адамдар реформа жолун тандаган адамдар. Өзүнүн элине жаңы жашоо мамлекетин жаңы деңгээлге алып чыгарып жатат. Мына биздин алдыбызда дагы жаш десе жаш энергиялуу чоң амбициялуу программасы бар президенттикке талапкер жаш Өмүрбек Токтогуз Бабанов турат. Келген колдоп жаңы өзгөрүүбүздү берели. Биздин жол алдыга жол деп биздин сан 6 деген санга добуш берели. Өзгөрөлүк урматтуу туугандарым, эгерде мына бийлик Атамбаев айтып атат, мен бир колдон бийликти өз ыктыяр жолу менен бошотуп берип атам. Буга чейин билесиздер, бийлик алмашканда эки жолу төңкөрүш менен алмашкан. Төңкөрүш менен мунусун мындайга бербей эң татыктуусун тандайлык. Мына мен башта айтып өттүм, биздин союздан калган биз мурасыбыз бул сөз эркиндигибиз. Бул эмнени билдирет? Биз каалаган өзүбүзгө жаккан президентти шайлашыбыз керек. Биз үчүн эч ким шайлабасы керек, бизди эч ким мажбурлабасы керек. Биз өзүбүздүн жүрөгүбүзгө жаккан таза инсанды шайлашыбыз керек. Өзгөрүүлүк бизге реформа керек. Ошондуктан Өмүрбек Токтогуз Бабановду колдоп берели. Азамат, кошо апаңыздар чыгара. Мартура кошолор, мынакей. Мына Бабановдун аркасынан келе жаткан жигиттер, кадрлар, мына көрдүңүздөрбү жаштардын кандай ой жүгүртүүсү бар мына. Азамат, Канат үчүн бир кол чаап коелучу. Рахмат, Канат. Дал
ушундай жаштар колдоп атат Бабановду. Мынакей жогорудан басып келатканда көрдүңүздөр го өзүңүздөр. Жаштар аркасынан келатты. Бул нерсени биз жакшылыкка жоруп атабыз. Демек элибиз өзгөрүүнү каалап атат. Жаштар алдына билип атат. Ушул инсанды элчисек биз өнүгөрүбүздү билип атабыз. Ошон үчүн элчи атабыз. Эмесе сиздердин назарыңыздарга биз жогоруда убадалагандай эле Кыргыз Республикасынын президенттигине татыктуу жалгыз талапкер Бабанов Өмүрбек Токтогуловичке сөзгө берилсек. Арыбаңыздар, урматтуу алтындай касиеттүү элим, урматтуу бир тууган көлдүк элим, рахмат ушул күндүн суугуна карабай, жамгырга карабай келгениңиздерге чоң рахмат. Ырашып билдермин сиздерге. Мен кайсыл жерге барбай, Кыргызстанбыздын кайсыл бурчунда болуп, кайсыл айыл менен жолукпай, бардык жерге элиме бир тууган деп кайрылып атам. Бул мен үчүн жөн сөз эмес. Урматтуу халкым, бул мен үчүн чыныгы бир туугандык мамиле. Бир тууган болуп төрөлүп мамиле түзбөгөн адамдар бир тууган боло албайт. Алыста болуп досчулук бекем күткөндөр алар бир тууган болот. Кыргызстаныбызда 6,200,000 ашык эл жашайт. Баардыгыбыз бир туугандай башыбызды бириктирсек, баардыгыбыз биригип туруп өзгөрүүнү каалап туруп алдыга кадам жасаса, жалгыз Кыргызстаныбызды сактап олуттуу реформаларды жасаса, урматтуу бир туугандарым, биздин мамлекетибиз дүйнө жүзүндөгү баардык мамлекеттер таңшанып караган, суктанып караган, үлгү кылып дайыма айтып жүргөн мамлекетке айланат. Урматтуу элим, мына бул жерде аталарым апаларым отурат, өсүп келе жаткан жаштарыбыз турат. Өзгөрүүнүн учуру келди, мезгили келди. Биз өзгөрүүнү 20 жыл күтүп отурбай, өзгөрүү бүгүн болуш керек. Биз балдарыбыздын билимин 20 жыл күтүрүп отурбай, балдарыбыз жумуш орунга ээ болот деп туруп 10-15 жыл күтүп отурбай, өзгөрүүнүн азыркы учуру келди. Урматтуу элим, мына өзүңүздөр көрүп атасыңар, эртеден кечке чейин мамлекеттик телеканалдан мени каралап шоо атат. Телефонумар эртең менен 10-10 чыңырат, 15-16 WhatsApp сообщение келип атат. Бабаңызды каралап, ал эмнени билдирет? Ал силер мени күчтөп кубаттаганыңар үчүн алар жан далбастап каралап атат. Менин күчүм, менин ишенгеним мына ушул жерде турган элим. Рахмат силерге, Кудай буюрса жеңиш сөзсүз түрдө биздики болот. Ар бир мамлекет ушундай өзгөрүү учурда эли бекем туруп, чөгөлөк турса тике туруп, намысты туу тутуп, улут улутка бөлүнбөй, регион регионго бөлүнбөй, кокту коктуга бөлүнбөй, чиновник балам жумуштан кетет деп коркпой. Бир топ мамлекеттер чыныгы жүрөгүндө болгон лидерди таңдаган. Ошондо мамлекетте өзгөрүүлөр баштаган. Эч бир мамлекетте бирөөлөр мажбурлап административдик ресурсту колдонуп, акча менен сатып алууну колдонуп алып келген лидер ал эч качан лидер боло алган эмес. Өзүңөр жакшы билесиңер. Мисал айтып берем, мисал катары айтып берсем болот. Мына жаш үй бүлө менен үй бүлө түзүп атканда ата энеси бул бай үй бүлө деп туруп, ошого кызын бергенде ошол үй бүлө болобу? Бир гана сүйүү менен түзүлгөн үй бүлө бекем болот. Ошондой эле мамлекеттин башчысы да элибиз жүрөгү менен шайласа, ал чыныгы лидер болот. Мен дайыма шайлоого чыкканда алдыңарга аныкталган, такталган программа менен чыгам. 2010-жылы да мына шайлоого чыкканда айткам, 7% кредит менен электроэнергияны өз баасы менен беребиз деп туруп, ошондо бүгүнкү күндөгү мени каралап аткандар айткан, булар популисттер, авантюристтер, 7% бере албайт деп түнү күнү жамандаган бизди. Элибиз болсо ошондо бизге добуш берип, биз парламентке келип туруп
Мына мен премьер-министр болуп туруп, бир топ өзгөрүүлөрдү жасадым. Бир топ өзгөрүүлөрдү жасадым. Ошонун ичинде 7%дан кредит алды элибиз. Банктын көпчүлүгүнө жеткен жок. Бирок мага убакыт бербеди. Ошол эле учурда мамлекеттин өкмөттүн башында турганда 44 мамлекет менен визаны жокко чыгарып, туристтердин саны 3 эсе көбөйдү. Көлгө келди. Көлдөгү туристтердин саны көбөйдү. Мына бир чечим менен кантип өзгөртсө болот, урматтуу элим? Мынакей бир жерде көпчүлүк машинесине ээлер бар, айдоочулар барсыңар. Бир жерде мынакей бир чечим менен коррупциясын жойдум мен. Чехасын отурду жокко чыгарып, ишеним атты жокко чыгарып, байлерди жолдон алдым. Болот экен да өзгөртсөк, урматтуу элим? Өзгөрүү жасаса болот экен да. Бирок өзгөрүү жасоого чындык, чыркыраган чындыкты иш жүзүнө ашырууга бул өтө кыйын жол экен. Өтө кыйын жол экен. Бирок бул эң туура жол. Мен эч качан алдымда турганда, тандоо турганда А1 менен бийлик турса же А1 менен намыс менен акча турса, мен эч качан А1имди, намысымды саткан эмесмин. Мен эч качан мына бул жерде качуу ара-арага чыктырат социал демократ болуп күйүп жүргөн адамдар, ошолор 2007-жылы Алмашев менен Жатанбаев оппозицияда жүргөндө ак жолдо жүргөн ошолор. Бүгүнкү күндө ал кишинин жанында жүрүп атат. Бүгүнкү күндө мынакей мен болсо талап кылып алдыга чыксам, алар болсо үйүңөргө кыдырып коркутуп атат силерди. Мектептеги мугалимдерге айтып туруп, туугандарыңарды жыйнагыла, туугандарыңарды тизмелеп биометрикадан өткүлө, эртеңки күнү текшерип алабыз деп атат. Алар кызмат ордунан коркуп атат. Алар бир чоңгада кетип атат. Силердин жашоо шартыңарды ойлоп аткан жок алар. Силердин жашооңарды өзгөртөм деп аткан жок. Кантип шайлайсыңар силер алар? 15-инде мисалы Кудай сактасын добуш берсеңер, урматтуу элим, жашооңар өзгөрөбү? Эмне өзгөрөт? Мине Бабановду каралаган үчүн добуш бересиңерби? Эмне ошол эле ошол кызматта иштеген атайын ушул шайлоого жүгүрүп келип, мени жумуштан кетирип жиберип, бул талапкерге бербегендиги үчүн добуш бересиңер, урматтуу элим? Мен баардык кызматкерлерге кайрылып берет элем, кызматымды жоготом деп коркпогула. Силер эмес, президенттер кеткен Кыргызстандан. Атыңарды жоготом деп коркпула. Адамдын эң чоң байлыгы бул аты. Анын мүлкү эмес, анын партиясы эмес, адамдын жасаган кадамы, элге жасаган мамилеси. Элибизди мажбурлап, элибизди коркутуп, элибиздин убалына калбаган. 21-нчи кылымда дүйнө жүзүндө мына колуңарды көтөрүп жүрөсүңөр. Интернетке кирип ар бир дүйнөдөгү кайсы бурчта эмне болуп атканын көрүп атасыңар. Ошол эле учурда мына Кыргызстаныбыз 200 мамлекеттин ичинде жакыры жашаган 156-нчы орунда турат. Эң жакыр мамлекеттердин катарында турат дейли. Ойлоно турган учур келди да. Ойлоно турган учур келди да. Азыр бийлик өзүңөрдүн колуңарда. Парламентке шайлап аткандар, жердешиңдер балким берсеңер, 100 депутаттан арашсаңар 20-сы туура болсо, алар жол бербей парламентти кармап турат. Бирок президентти шайлагандар, бул жалгыз адам. Адашсаңар 6 жылга эмес, урматтуу элим, урматтуу көйдүктөр, 20-25 жылга адашабыз. 20-25 жылга адашабыз. Мына бир жерде байкелердин башын ийкеп турат. Бир заматта мына шайлоо жаңы эле башталды эле. Шайлоодун бүтөрүнө 3 жумадан аз убакыт калды. 17 күн калды. 17 күн калды. 17 күндө элибиздин алдында тандоо болот. Же эскичи эле жашай беребизби? Же жаңы жолду тандайбызбы? Же жумушсуздукта эле жүрө беребиз жаштарыбыз? Же жумуш орунга ээ болобу? Же балдарыбыз дагы эле баягы мустак бала бакчага барып акча бере беребиби? Же жаркыраган бала бакчага, 3 тилдүү бала бакчага барабы, урматтуу элим? Же баягы билим бере албаган мектептерге барабы? Эжекелерибиздин айлык акысы татык жашоого татыктуу эмес.
жолусу жаркыраган жылуу компьютерлер менен толук кандуу ар бир класс камсыз болгон эчекелерибиздин айлыгы эки эсе көбөйгөн мектептерге барабы элим. Ойлоно турган учур келди. Кудай буйруса мен билесиздер баардык нерсени жасардын алдында он эсе ойлонуп туруп өзүмдүн тилектештерим менен акылдашып туруп мына алдыңыздарга алдыга кадам деп туруп программа менен чыгып атам. Биринчи кадамыбыз урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу бүтугандарым, биринчи кадамыбыз 6 жылдын ичинде тез өнүгүп жаткан 10 мамлекеттердин катарына кошулалы. Мен ишенем, колуңуздан келет, колдоо бергиле. Мына бул жерде жаштарыбыз турат. Мына жумуш ордун түзөбүз десеңер, кайра иштечү үчүн кичине орто мекеме курам десеңер, силер акимге кайрылсаңар, аким силерге жерди бекер береби? Айлокко жерди бекер береби? Же болбосо электрэнергияны бекер алып келип береби? Кудай буйруса, келгиле урматтуу жаштарым, мен өзүм ушул кичине ишкана курам, өзүм байыйм, элими байытам, жумуш ордун түзөм десеңер, кудай буйруса шайланып келгенден кийин ар бир райондо биз технопарктарды курабыз. Ошол жерде ишкана курам деген жаштарыма бекер жерди беребиз, электрэнергияны алып келип беребиз. 6% ашпаган 7 жылдык мөөнөткө 3 жылдык каникулу менен кредит алып байыйсыңар урматтуу жаштарым, колдоп бергиле. Мына элестетип көргүлөчү, 15 октябрдан кийин кудай буйруса колдоп берсеңер, биз 2-3 айдан кийин мыйзамдарды кабыл алып туруп эмдиги жылы 2018-жылы бекер жер алып туруп ишкана курсаңар эмне жетет буга урматтуу жаштарым? Туура иш да бул, туурабы? Жумуш орундарга ээ болсоңор, 50-100 адамды иштетсеңер, аларга татыктуу зарплата төлөсөңөр, айлык акы төлөсөңөр, ошол үчүн умтулуш керек да, ошол үчүн күрөшүш керек да. Мына сөз кетип атат, азыр болсо көлгө акча таратып добушту сатып алабыз деп атат, ачык сөз болуп атат. Бабаны сатып албай, бабаныкты эл колдоп атат. Булар эл колдоонан коркуп кара пиар кылып булар сатып алабыз деп атат. Аксага сатылбагыла, 1000-2000 сомго сатылбагыла. Мен сиздерди бир айда 100 000, 200 000, 1 000 000 сом таба турганда иш орундарды түз берем урматтуу жаштарым. 1 000 000 сомго чейин табасыңар, колдоңулар, күрөшкүлөр. Кыргызстаныбыз бейиштей болгон жери, жерибиз бар. Бейиштин бейиши бул Ысык көлдүн жери. Куда кааласа мен баардык шартты түзүп туруп туристтердин санын бүгүнкү күндө 1 000 000 болсо 5 000 000го көтөрөбүз. Түзмө түз учактарыбыз Москва аркылуу Европага учпайт, Түркия аркылуу Европага учпайт, түзмө түз мамлекеттик учканалар Европага каттайт, Индияга каттайт. 5 000 000 турист келсе 10 күндө жок дегенде $1000 коротсо 5 миллиард доллар болот. Бул Кыргызстандын эки бюджети мамлекет эки эсе байып. Мамлекет байып деген бул карапайым калкым, силер байысыңар. Ошондой өзгөрүү керек. Чыкыраган чындык ушул. Коррупцияга батып кеттик. Коррупция мынакей, бажыда коррупция жок бул эмне. Мине бала акча барганда акча бербейсиңерби? Больницага барганда акча бербейсиңерби? Эми силер билесиңер да баардыгын. Бир нерсе проект түзөргө акча бербейсиңерби? Усаталарга акча бербейсиңерби? Ошон үчүн урматтуу элим, кудай буйруса мен баардык шартты өзгөртүп туруп чиновниктердин айлык акысын көбөйтүп туруп мугалимдердин айлык акысын эки эсе көбөйтүп туруп врач медсестралардын айлыгын эки эсе көбөйтүп туруп алар коррупцияга малынбайт, алар таза мээнеттенип иштеп берет, профессионал адамдар болот. Ошондо гана мамлекетибиз өзгөрөт. 6
жылдын ичинде урматтуу калай калкын, биздин кыргыз мамлекети эң коррупциясыз жок мамлекеттердин катарына кошулат. Мен сөз берем. Мен дайыма мисал келтирип келем. Мына Руанда деген африкалык өлкө бар. Интернеттен кирсеңер болот, Руанда деп кирсеңер болот. Ошол жерде тутси менен туту деген уру бир бири менен кырмышып 1 миллион калкын кырып салган. Ошол жерге мамлекеттин башчысы келип 10 жылдын ичинде таңга билбеген элин 10 жылдын ичинде тез өнүгүп жаткан 16 мамлекеттин катарына кошту. Бүгүнкү күндө дүйнө жүзү тамшанып карап африкалык мамлекеттердин ичинде ошол мамлекет африканын Сингапуру деп аталып атат. Келгиле урматтуу кыргызстандыктар, биз болсо ушул орто азиядагы мамлекеттердин ичинде кыргызстаныбызда Сингапурда өнүккөн мамлекетке айлансыз. Келгиле урматтуу калкым, ар бирөөбүз 2006 жылдан кийин 2023 жылга чейин ар бир үй бүлө 2 эсе байыт десеңер колдоп бергиле урматтуу элим. Мен сөзсүз түрдө сөзүм аткарып жүргөм, иш жүзүнө ашырам. Мен мына ысык көлдүктөр, силер болсо бул жерде пансионатта 1.5 ай иштейт, 1.5 ай кызмат кылып туруп анан кийин кайра 1 жыл күтөсүңөр. Куда кааласа биз пансионат эмес, санаторийлерди курабыз. 365 күн иштейсиңер, 365 күн туристтер келет. Бирден бир ысык көл гүлдөп өнүгөт. Кыргызстаныбыздын экономикасына айланат. Мындайча айтканда экономиканын локомотивине айланат. Бардык шарттар бар. Эң негизгиси эч нерседен коркпогон, өзгөрүүнү каалаган мына сиздердей алдында элим бар. Бизде өзгөрүү сөзсүз болот. Мен ишенем, эч бирөөңүздү мынакей магазинге барганда эски костюмду албайсыңар, дайыма жаңы костюм аласыңар. Базарга барганда былтыр калманы албай, быйыл калманы сатып аласыңар. Мындайча адам эч качан эски үчүн тандабайт, эскини тандабайт. Баардык дүйнө жүзүндө мына жаштарды тандап атат. Себеп дегенде босогобузда 21-кылым келди. Кыргызстаныбызда чоң мүмкүнчүлүк ачылды. Улуу ата бабаларыбыздын үмүтү, улуу элибиздин тилеги, улуу ата менен апамдын ниети, урматтуу элим, бул жерде турган жаш балдарыбыздын келечеги турат. Мен ишенем, 15-октябрь мамлекетибизде алтын тамга менен жазылат. Ал өзгөрүү күн болот, ал алдыга жыма турган күн болот. Рахмат. Өмүрбек Бабанов, катылып калсаңыз, кудай буюрса президент болуп шайлангандан кийин биз сөзсүз түрдө 2020-жылы конституциялык реформа кылабыз. Биз же президенттик, же премьерлик, парламенттик өлкөгө өтөбүз. Бизге президент, премьер кереги жок, экөөнүн бирөө жоюлат, урматтуу элим. Мына ошонун негизинде биз болсо катуу күч болуп туруп алдыга жылып атсак, Бакыт Эргешев менен бириктик, өнүгүү партиясынын лидери менен биригип туруп, кудай буюрса президент болуп шайлансак, ал киши премьер министр болот. Президенттик реформаны жасап туруп биз болсо депутаттардын санын кыскартабыз. 125-75 депутат болот парламентте. Ошондой реформа керекти, туурабы? Өзгөрүү керекти. Ошон үчүн 15-инде барганда мына Алла өзү да алтыны берди. Алты деген бул кудай буюрса жолу алтын болсун, кыргыз элинин жолу алтын болсун деп алтыны берди. 15-и дагы бул болсо 1-5 болсо 6 болот деп толуктап берди. Кудай буюрса жеңиш биздики болот, куда кааласа. Алтындай жолду курабыз.
мамлекеттик башчы болгондо бир ууч адам байбай, мен карапайым калкымды байытам. Ар бир үй бүлө бай, мээрде үшүп турган байкуш дыйканын байы, мээрде үшүп турган байкуш жумушсуз турган жаш муундашым жумуш оруна ээ болот. Мен болсо мамлекеттин президенти болгондо, урматтуу элим, кудай буйруса, ар бир айыл өкмөттө менин коомдук өкүлүм болот. Мен болсо бул ушул жерге келип туруп жаңы мектеп, жаңы больницаны ачканда мен чай чоло эле аким губернатор менен кайра кетип калбай, мен болсо ошол акимиятта өзүм коомдук өкүлдөрүмдү жыйнап туруп чогулуш өткүзүп, милициялардын баарын сыртка чыгарып туруп ушул айылда эмне болуп атканын алар айтып берет. Ошондо чыныгы президент элдин үнүн угат, чыныгы элдин үнүн угат. Кудай буйруса мен президент болуп шайланганда мен ар бир жарандын президенти болом. Кудай кааласа ар бир жарандын президенти болом. Мына кара пиарда айтып атат, бизнесмен келсе дейт баардыгын сатып жиберет дейт. Урматтуу элим, сурагыла, Бабанов эмнени сатты деп бир суроо койгулачы? Бир нерсе саткан жокмун. Бабанов болсо бир мамлекеттик мүлктү сатып алган жок. Бүгүнкү күнү мынакей Бабанов мурун унчукпагандардын баардыгы, 17 жыл унчукпагандардын баардыгы, 15 жыл унчукпагандардын баардыгы Бабановду жамандаса, аларга тыйынтык бир төлөп берип, жанына жан сакчыны коюп, пресс конференция берип, КТРге тимеле жылдыз кылып чыгарып атат. Бул эмне себептен? Бир эле себеп: алар сиздерден коркуп атат, силердин доосуңардан коркуп атат. Бабановду шайласа өзгөрүү болот, уртуп аткан акчалары бүтөт, коррупционерлер жок болот деп алар коркуп атат. Ошо кара пиарды чыгарган абул коррупционерлер, ошо кара пиарга жумшаган акчалар, булар коррупционерлер, булар силерден коркуп туруп атат. Силерди колдоп, мени күчтөп алдыга түртүп аткандардан коркуп туруп атат. Мынакей ар бирөөлөрдүн аркаңарда шаардагы келбеген чиновниктер, депутаттар азыр жүгүрүп жүрүп колдоп бергиле деп туруп, кудай кааласа мени президент кылып шайлап берсеңер, урматтуу элим, алар силерге ушул шайлоодо жүгүргөндөй 6 жыл жүгүрөм, 6 жыл силерди ойлойм, 6 жыл келип туруп дайыма силердин ал акыбалыңарды сурап турат. Мен сөз берем. Рахмат. Рахмат. Анан дагы бир нерсе, мына эскертип кете турган нерсе, кыргыз өзү жакшыны айтып турсак жакшы болот бир туугандар. Анан жаман менен алганыбыз, бирөөнү жамандаганды аябай жакшы көрөбүз. Мына кечеин Ошко барып өзбектер менен жолугушкан жерде мына Бабанов сүйлөп атып, бийликтерден жана антип административный ресурс кылып мындай күч колдонуп аткандан коркпогула аларга, жана алеки өзүңүздөрдүн добушуңуздарды, укугуңарды тебелетпегиле, бирөө бирдекедесе мындай бириккиле, чогулгула деп сүйлөп койсо, ошо чогулгула, бириккиле, коркпогула деген жерин акырын кесип алып туруп, мынакей Бабанов кыргыздар менен өзбектерди уруштурганга атайын чыбал айтып атат деп жамандап атат. Көрдүңүздөрбү? А сөздүн мааниси каякта жатат? Укугуңарды коргоп алгыла, коркпогула, ынтымакка келгиле, чөгөлөбөй, башыңарды бийик көтөрүп, момундай коркпой, өлүмгө тике караш керек деп койсо, өзбектерде болуп мына кыргыздарга ушундай карагыла деп атат деп ушул жерден, турган жерден элди эмеге салып атат. Карама каршылык эки элдин ортосунда урушка алып барып атат. Ошого окшогон жаманаттуу нерселерден бир туугандар, ойлонуп көрүңүздөр. Ушул азыр мына көрсөтүп атпайбы бул жерде телевизор? Ушуну азыр эмне эле тартып алган жок, муну азыр прямой көрсөтүп атат. Муну кыргызстан тиги четте жүргөн бизде бир туугандарыбыз бар го, 1.5 миллион кыргыз, ошонун баары азыр отуруп алып көрүп атат. Мынакей сиздердин уулуңуздар, кызыңыздар ушул жерде түспө түс көрүп атат. Анан ушундай жерге келип алып, анан кийин кантип, анан кийин өзү элдин башына ынтымак, коопсуздук, мына бир программасында Бабановду коопсуздук деген бар. Чет мамлекетке эмиратка барып калсаңар, түн ичинде саат 3:00 баласын тургузуп туруп, 5 жашар баласын тургузуп, шаардын аягына жөнөтүп ийет, бар баланы чана алып кел деп коркпойт. Себеби аны эч ким эчтеке кылбайт, аны эч ким сабабайт, тонап кетпейт. Мына ошондой коопсуздукту алып келем деп атат.
Мындай бир кененирээк жашай, эч кимден коркпой жашай турган көп программалары бар. Ошон үчүн мүмкүн болсо, бир нерсени уккандан мурда кичине талдап коюңуздар сурадычы. Анан албетте кары келсе ашка дейт, жаш келсе ишке дейт. Мына ушундай мондай перспективный, красивый молодой жигит келип атканда мына өзгөчө кыз келиндерди менен аябай бабаныкты звезданы көргөндөй эле көрүшүп атышат мына Майкл Джексон болуп эле. Кече араван деген жерге барса Өмүрбекти бабаныкты бирөө бетинен өөп койсо ошону да көрө албай жаманатты кылыштыбы. Бир кыз келип бетинен өйүп депчи. Эми сулуу болсо өлөт да мына кызык го. Ой мына мен бир жерге Жамбылып өз концерт коюп барып калса кыздар мени өбөт мактанбай эле кой. Жамбыл дөтмөк беле. Эми тамаша кеп бирок ар бир нерсенин өзүнүн учуру да. Мына баягы сыйлай турган, жүгүрө турган, сыймыктана турган курак ошондой учур. Ошон үчүн дагы бир жолу жакшылап тандаңыздар, үйгө барыңыздар. Азыр жашап атканда кантип жашап атабыз? Ушул ойдон эле жашай берелиби же башкача жашайлыбы деген эле нерсени эске алып коюңуздар. Анан 6 деген цифраны унутпаңыздар. Бабаны үчүн бир качабыз. Эгерде Бабановду колдой турган болсо оң колуңузду бийик көтөрөлүчү келиңиздер. Чүрмөй турабыз. Алдыда жолду тандасак экинчи колуңуз дагы көтөрөлүчү. Алдыда жаркыраган жашоо, алтын жол болсун дегендер бир шатырда болсун. Мынакей ушинтип сиздер менен бирдикте жанагы 70% дагы көбөйдү болуш керек. Азыр ушул жака ойлон кыргыз деген эрдестени тартуулоо үчүн биз Алтынбек Борошев деген жаш талантты чакырып коелучу келиңиздер. Ана кичине үйшүк кеттиңиздер, кыймылдай кичине болча колдоп кандатырабыз маэстро. Музыканы белес калган турмандар, 5 манжа бөлөк тилек 1, 5 адам бөлөк тилек 1 дейт. Андыктан бул жерде барыбыз тилектешпиз. Жалпыңыздар, урматыңыздарда жүрөктөн чыккан ырлардын бири. Элим деген инсан, элин сыйлаган, элин сүйгөн инсан Өмүрбек Бабановго арналган ырларды бир мында билели. Кабыл алып коюңуздар. Маэстро. Эх, кыргыз. Эгемендик күндөн тарта жерибизди сатканларга туш болдук. Акыйкатты издеп жүрүп элибизди атканларга туш болдук. Жер бештикке бөлүнүп журтубузду кан корлорго туш кылды. Акчага алганып кыргызымды кемсинткенге туш болду. Таңда кыргыз, тандабалар кез келди. Ойгон кыргыз бийиктикке багытала кетсе. Oh,
Чоң рахмат, ардақты қызыл сулықтар. Біз концертімізді ұлантауы сіздер үшін бір жағымды өртесілер дайын жаңыра бермекші. Азыр ұшыл жаққа дағы бір талантты шақыралы. Мирбек Атабеков ұрбанысын. Еліңіздер қызыл сулықтар. Баба адамдар кешіріп тұрауықшы еліңіздер. Еліңіздер. Баба адамды қолдаймыз ба? Азыр ақсақалдың батасы сұрай тұрған мына екі ауыз асыға тауыз келген екен. Алғаныңыздар, жайып қойыңыздар әмір тұрғандары, биік қарма көтер, бар бір айтылған сөзге омиын деп тұрауыз. Омиын! Ел жұрт, айдарай! Таңдан бұрын құлардағы қоршалайды көрдіңдер ба? Азыр өзінің елінен азып, елінен азып кетті. Ошылай қазы ұялбай қатып басып өтірсөзі, ұшасы шайлаған біз, ұша болсы бізге патшады, ұша патшаны көрмедің өрді, үлмедің өрді, ұша патшалықты құдай құт қысын, құрмыстары құлып болсын, келекшелік ең болсын, елді өрсін, елдің патшадығын елдің адасы,
Padişahının elinin dile geldi. Şu padişahımız imanlı olsun, reşkerli olsun, akıllı olsun, esmini olsun, yerin kolu da olsun, yerin kolu da olsun, kutu olsun aynen aynen. Yoluna şükür olsun oğlum, yoldaki kıdım olsun, turkuşun tülük olsun, geleceğin kem olsun. Bak bulup dağılayız lan. Hayırdan dileğinizi Allah kavurmasın. Asma işte öyle yapacağız. Geçip olsun. Tengirim özü kanda atasın. Geç bak, geç bak. Oy bu. Az geçip. Ben Tilek Matayı'ndan geldim. Şu Yetemgür ayarındağı yaşayanlar, ayındağı yaşayanlar şu Röbürbek doğumda özdeyip buğa da veremin. Tengirim, ben tanım, Tengirim özü tanladı Ömürbek'te. Kuday cakçılık vermiş Ömürbek'in yolu şıdır olsun. Şu yoldaşı şıdır olsun, şu elimi Ömürbek'e bata verip koyalım. Amin. Haykan Tüvenizle Allah kavruksun. Kev sorumsuz yetenizden oğul kızları sizlerin aldığınızlarına getmençe at grup tepken beykandın atınan geç kupletin çarp gelmen oşan uykanına ruhsat ver koyunuzlar. Korsadağı çındığımız, yalganımız ters dörtmüş iki yakta kalganımız düşmanlar mingun biri bizde belsadağı bardığımız bir atanın baldarımız Cetaymak cetecekka cibin ulap, Kırılıftın tam silindek tartıp durak, Azırtan bir maksatka birikmesek, Buzukunum Manas Baba arva kurak, Keç bol bolsun mekendeş azır oylon, Tartıktu azı olsun tandıp koygon, Ulu el ıntımakka çakıramın, Uykuda cata vermey bağırın oygon, Manas'tın o siyatın karmakla, İçi tardık caman dolgu barbakla, Bugünkü tarazalap oylonuğunu, Gelecek yaş bunlarına arnağla. Günün günü cakşılap oylumuzlar. Gelecekke kaydıger bulbumuzlar. Naristeler silerden ümit kılat. Ömürbek babarıptı koldumuzlar. Çok rahmat uzaydalı. Ardaktı kasiyetli jindegiz gün turgundarı. Barınızlarga, gelinizler. Babanovtu koldan tursak bir kol çap koy böyle. Gelinizler. Ana gelgiler, cigitler, bütün cigitler kana ye. Evetse biz konserlik programımız ve ulanda sizler için Kırgız'ın yıldızları gelgen. Ama niye bizden liderimiz sizler benim kol alışıp kayradan çoğul kuşuğa uzatma olsak gelinizler. Mirbek Atabekov, Kural Çokoyev cana, İlya Sakırlar'ın Thank you.
Barakilde hanım eski patron kulaklar. Konseptin ne alalım? Ulan talı mı? Cakşı ulayalı. Ulan talı mı? Ulan talı mı? Barakilde, barakilde. Hanım eski kim konsept kırın dese bir yakın cakımıraktan gelseyizler bu lan. Akça toplananlar da gelirsen cakımırak. Konsept ulanı hazır degen. Men min degen mega sizde vardın. Bazıda sizler kadar veren. Men baş kol sizler kadar veren. Hanım eski sizlerden kol çağızlar beni. Men bir cakşı çıkarmadan da vereyim. Aytkanday eme. Азыр мында күндүн суугуна карабастан келдиңиздер, силерге чоң рахмат. Бирок кичилер шаңдоолордон армат берейин себеп дегенде кичилер кыймылдап биз сыйра жыйылып алалы. Кандай дейсиздер? Анан конкурс ким жакшы билеси ошого Курал Чокоевдин үйүнө путевка берилет. Үйүндө как раз картошкалар казыла элеккен. Анан эмесе кандай жакшы билеңиз келиңиздер. Just a kiss, Johnny.